20 iyulda Suzaktığın Çangırtaş jana Dostuk ayıldarında jürgön seldin kesepetinden 446 үй жабыркаган. Анын ичинен 67 турак жай кооптуу деп табылып, жашоочулар чатырларга көчүрүлгөн эле. Үйү жараксыз болуп, чатырда жашап жаткан кош бойлук Гүлшайыр Нарынбаева мында 4 баласы менен күн кечирүү кыйын болуп жатканын айтууда. Күйөм дагы, кайнем дагы үчү сууга түшүп кетти, агып кеттик. Ушу жардамга чакырдым балдарды. Балдар келишти, куткарышты. Келден алып чыгышты да менин балдарчы. 3 жол кирип кеттик. Оо, кош бойлумун да. Аз сентябрдан өтүп барып жүрөйүн. Ошондон кийин больницага көрүнүштү, эмне деди? Ушу кеч күнү барып Сузакка текшерилдим. Сузакта жакшы дешти. Андан кийин дагы деле ушу оорутат, путум кошо оорутат. Ысык болтат берди да. Акчалай жардам келе элек. Мындагы 24 чатырда 27 үй бүлө жашап жатат. Алардын катарында 8 балалуу Дилдора Ануаржан кызы дагы бар. Ал балдарынын карды тоюп жатканы менен кийим кечеси калбай калганын айтты. Күн катуу ысып жаткандыктан чатырда жаш балдар менен жашоо кыйынчылык туудуруп жатыптыр. Бизге ошо жардам болбой атат да, бизге курсагыбыз тоюп атат, 3 маал тамак берип атат, рахмат. Башка жардам жок да бизге. Pul, su, akça. Balların kıyımları mağıp ketken. Bar çoğuz öldü de biz de. Şu yardım sorayım. Çekmek verse çalışım gerek de nedirden. Berşin kalayım. Az büyüğün ustası jaraksız mı? Jaraksız olup bakan o. Dem de, dem bol otat da. Balların bu. Bulavalı, bulavayı çıkı otat. Bularım, pilav otat hazır. Al cebişi yaş bol otat ama. Rahmet hükümetke. Şu aşağıya badıgı bir bizge bir jetmek kaldı da. Suradınız mı? Sura vardı mı hazır? Niye hazır, dedi? Eldi kelini bakılat yaptı. Aşağıda şu kim keçek akıp etken baldarımı. Үйү жараксыз деп табылгандардын бири Икромжан Рустамов 96 жаштагы энеси менен мектептин бир бөлмөсүндө жашап жатат. Ал азырынча шарты жакшы болбосо да баш калкылоого табылган бул жайдан нааразы эмес. Ысыктын күнүндө чатырларда жашап жаткан жарандардын айрымдарынын кан басымы көтөрүлгөндөрү көбөйгөндүктөн медайымдар 24 саат бою көзүмөлдөп турат. Сыма чыгып атат ошо селден жабыркагандарга баягы инфекция бар да. Түнү күнү тынбастан мурун больницага барышат эле, азыр ушул жерге келип атат. Өзүбүз колубуздан келген жардамыбызды көрсөтүп атабыз. Таблеткаларды берип атабыз. Ошо ушундай дармектер бар. Полный кара дарыя боюнча алып атат дегениңер жалган. Бизге чегин колуш берилип атат дегенден келсек, биздин алдыбызда эле алып кетти дагы. Эми жок, мени караңыз, мени карап туруп. Азыр айтсаңыз, чатырдагылар алып атты деп атасыз. Жок, азыр сиз конок, сөзгө конок бериңиз. Бизде бул жерде тегиз бомбош келген жок. Бизге вагон деп же болсо командир келген жок. Ушу элден келгенди биз мүмкүнчүлүк жешим аз келдиби? Эми муну тизмек менен албагандарга бөлүп бересиз. Сел алып жабыр тарткандарга деп жеке тараптардан тамак аш, кийим кече, төшөктөр келип жатат. Аны атайын айылдык кеңештин депутаттары жана жергиликтүү тургундардан түзүлгөн топ көзөмөлгө алып, муктаждарга таратууда. Ал эми суу каптаган үйлөрдүн көпчүлүгү лай баткактан тазаланып, көчөлөр техника менен сүрүлгөн. Жергиликтүү бийлик болсо, турак жай курууга жана социалдык мекемелерге деп 30 гектар жерди трансформация кылуу үчүн документтерин бүтүрүп жаткан экен. Азыр ушул чечим чыккан болсо пасынос деп, муну толугу менен баардыгын тегиздеп туруп, анан жаңы үйлөр курганга шарт түзүлөт да. Көпчүлүк бөлүгүнүн тазалап бүтүп калдык. Огороддор калды. Огороддогу лайларды чыгарыш иштери болуп атат азыр. Трансформация документтери даярдалып тапшырды. Ал тапшырмаларды дагы берген. Жерлерибиз бар, трансформацияга уруксат берсе эле жерлер чыгат. Сузактын Чаңгырташ айылын 2012 жылдагы сел каптап, короо жайлары менен үйлөрдү суу баскан. Ал эми 2021 жылы жүргөн селден 500 үй жабыркап, Чаңгырташ айылынын 6 жаштагы тургуну Арыкөө каза тапкан. 22 июлда Министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов Чаңгырташ айылына барып келди. Өзгөчө кырдаалдар боюнча комиссиянын чечимине ылайык 67 үй жашоого жараксыз деп табылган. Учурда Сузак боюнча селден келтирилген зыян 113 миллион сомго чыкты. Бул көрсөткүч өзгөрүшү дагы мүмкүн. Ал эми 12 июлда Аксы районунда 8 киши селге агып каза тапкан. Селден айылдагы жолдор жана 4 көпүрө жараксыз болуп, жалпы зыян 2 220 000 сом болгон. Талгат Абжалил уулу, Азаттык, Жалал Абад облусу.